Ажырашкысы келген келинге чоң энесинин айткан насааты. Кыздын апасына жазган каты. Чоң эне, кайненем мени жактырбайт. Турмуш курганыма 12 жыл болду. Тарткан азаптарымды эч кимге айта албай, ушул күнгө чейин ичимде сактап келдим. Мени сыртка түртүп койгондой абалга түштүм. Мунун айынан жолдошума же балдарыма жакшы көңүл бура албайм. Ойлоп көрүңүзчү, сизге эч ким ишенбесе, жактырбаса, кантип жашаш керек? Мен үйгө барам, сизге барам. Эненин жообу. Сүйүктүү кызым, мунун дабасы түшүнүү менен кароо жана сабырдуулук. Ооба, ошол эле көйгөйлөр мени менен жашасаң билинбейт болчу, бирок кайнене болгондо мунун баары башкача болот. Сүйүктүү кызым, суроолорду сен, жоопту ал берсин. Болбосо сценарийди өзүң жазып, өзүң ойноого туура келет. Оптимисттик чыгарма жазсаң бактылуу, пессимисттик болсо бактысыз болуп аяктайт. Ал эми бактылуу болсоң, чөйрөңө, жолдошуңа жана балдарыңа пайдалуу болосуң. Үстүңдү кара, булуттун каптоосуна жол бербе. Тиштен, чыдамкай бол. Кайненеңдин көңүлүн алып, колдон келген жакшылыгыңды аяба. Сени кагып, сенден терс бурулса да, сен ага ийилип саламыңды айт. Кек сактап жүрөгүңдү карартпа, өзүңө жаман. Жылуу мамилеңди жасай бер. Сыртынан мурдун тырыштырып жактырмаксан болгону менен, сенин ага болгон жылуу мамилең аны жибитээрин унутпа. Бир күн сөзсүз сенден жакшы келини жок экенин саймедиреп мактап олтуруп калат. Бул үчүн жогоруда айткандай эле баарына көз жумуп, чыдоодон башка арга жок. Секетим менин, баардык жакшылыктар сени менен болсун. Бактылуу бол, кызым. Барган жериңден бак айтсын. Ал жердин мыйзамы менен жашашың керек. Үйгө кайтып келчү болбо. Урматым менен, сүйүктүү энекең. Эскертүү: макаланы көчүрүү, жалпыга таратуу редакциянын жазма уруксаты менен гана болушу мүмкүн. Шумдуктуу жаңылыктарды көрүп туруу үчүн каналга катталыңыздар. Урматтуу мекендештер, сиздер чек арага чыгуу максаты менен же документ мөөнөтү бүтүп кирди-чыкты маселесин чечкиңиз келсе, ошондой эле жаңы миграция картасын алуу үчүн дасыккан, көп жылдан бери айдоочулук стажы бар Толкунбекке кайрылыңыз. Жол коопсуздугун толук сактап, этияттык менен барып келебиз. Машиналар жаңы жана өтө ыңгайлуу жабдылган. Бекер Wi-Fi, интернет, жолдо колдон келген жардамды беребиз. Чек арага таза кирди-чыктыга 100% кепилдик. WhatsApp 8926 333 74 40. 24 саат бою байланышта. Толкунбек.